Дагы бир аме, бул деле кызыл өтүп кетти го. Туристтерден экен, да? Туристтерден келет окшойт. Бул деле. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатуху. Фи аль-шария хайс. Ихдина сиротал мустаким. Машаллах. Могу эме адашып жүргөн окшойт. Жок, ал адашып калыптыр да. Бирдеке сурадыбы? Адашып келип, мындай туура жол сурады да менден. Туура жол каяка деди эле. Эме да, ушундай да, мусулманчылыкта ушундай туура жол ушундай. Ихдина сиротал мустаким деп, Алланын туура жолу деп айтат да. Ишенбесеңиз, намаз окугандардан сураңыз. Туура, туура. Да? Ман қараа аятан минал Кур'ан ала ваджхил хазл якфур. Ким Кур'андан бир аятты окуй турган болсо, кантип окуйт? Ала ваджхил хазл. Тамаша иретинде. Ошол куудулагаларыбызга окшоп, залдагы 5-6 адамга башка нерсе таппай калып, ошолордун көңүлүн алыш үчүн, башка кылыш үчүн, күлдүрүш үчүн тамаша максатында бир аятты окуй турган болсо, якфур, ыймандан чыгат дейт. Ыймандан чыгат деген сөз бул оңой сөз эмес, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз баардыгыбыз мусулманбыз. Баардыгыбыз төрөлгөндө кулагыбызга азан айтылган, коомайт айтылган. Өлсөк, мен Кудаймын дегенге чейин жаназасын окуп атабыз. Баш кошкондо баардыгыбыз нике менен баш кошобуз. Биз мусулмандардын жашоосу нике менен бириксе, талак менен ажырайт. Бирок бүгүн мына монтип байкабастан Куранды шылдыңдаган тамашасына кошкондордун өзү билбеген, байкабаган абалда мына ошол аялы менен ортодогу никеси бөлүнүп, бузулуп калуусу мүмкүн. Ошондуктан бул нерсени бир туура түшүнүп, башка кылып, мени басынтты же мен кемчилигин башка кылды, ар ким өзү билет, өз эрки эмес. Бул менин диним, бул Куран, Алланын сөзү. Ыйман үчүн, ислам үчүн, Куран үчүн кээде мына ошол кээ бирөөлөргө жаман көрүнгөн болсок, жүзүбүз кызарган болсо, бул эч нерсе эмес. Кээде жеке өзүбүздү шылдыңдаса, жеке өзүбүздүн бир мүлкүбүздү тартып алса, жеке өзүбүздү басынтканда арыз жазганга чейин, башкага чейин барабыз. Бирок кереметтүү Куран шылдыңдалып атса, ыйман, ислам шылдыңдалып аткан учурда унчукпай койгонубуз биз мусулмандарга жарашпайт. Ошондуктан.